Бүткүл дүйнөгө таанылган көрөгөч саясатчы, өлкө үмүтүн актаган, калктын ишенимин сактаган билимдүү башчы Нурсултанда Назарбаев лидерлиги улуу талаанын өнүгүшү аттуу китептин бетачары болду. Бул Казакстандын туңгуч президенти, элбашынын эгемендүү мамлекетти куруудагы даңгыр жолун, өлкөнү башкаруу менен лидерлик жагын терең талдап изилдеген илимий эмгек. Автору Түркия өлкөсүнүн белгилүү публицисти профессор Куршат Зорлу. Ал Нурсултан Назарбаевдин кызматын дүйнөлүк лидерлер менен салыштырып изилдөөгө аракет кылган. Эмгекти элбашынын түрк дүйнөсүнүн кызматташтыгын бекемдөөдөгү ролу да кенен баяндалат. Казак жана түрк тилдеринде жарык көргөн китеп бир гана Түркияда 5000 нускада басылып чыкты. Олардын ичинде мисал газеттелерде болмаган сөйлөшүүлөр бар. Олардын бери бул китеп. Мисалы, китепте буга чейин гезиттерде жарыяланбаган маектер бар. Алардын бардыгы китепте камтылат. Түркия менен Орусиянын ортосундагы маселени чечүүгө эл башы жигердүү катышкан. Анын барын ушул китепке жаздым. Ал жердеги маселелер казакстандык басмада болгон эмес. Ошондой эле китепте маанилүү жолугушуулар кандай өттү, жыйынтыгы кандай болгону тууралуу да маалыматтар бар. Маанизди сөйлөшүүлөр кандай чечилди, калай болду, берни жаздым.